Бирге аракетте улуттук кыймылынын лидери Мырзабаева Айзеректи бул жака чакыргым келип жатат. Тууралуу доклад окуган. Ушул жердеги штаб квартирасынан сүрөттөрдү көрсөтсө болот, андан кийин сайт болот. Анда эмесе бизде дагы өзүбүздө төрт программабыз бар. Анда эмесе ошонун төртүнчү программанын алкагында иштеп жаткан конкурсубуз дагы бар. Бул деген «Жаштар фото конкурсу». Азыркы учурда үчүнчү сезону келди. Баардыгыңыздарды ошол бизде фото конкурска катышууңуздарды чакырам. Өзүбүздүн азыркы учурда темабыз бул зомбулук кыздардын көзү менен. 1-апрелден 1-июнга чейин жүргүзүлөт. Сизде дагы көп убакыт бар. Анда эмесе кийинки слайдты дагы окуп коесузбу. Бул жерде приздер берилген эле. Биринчи орун бизде 7000 сом, экинчи орун 3500 сом, үчүнчү орун 1500 сом жана калган орундар дагы 500 сом берилет. Эмесе баардыгыңыздарга чоң рахмат. Келиңиздер, бизде кол чаап коелу. Эмки сөздү мен кыздар улуттук кыздар кыймылынын федерациясынын төрайымына Айпери эжеге бермекчимин.